Мүмкүн, бирок башкалар жөн эле сатып алып ошо ойдон калып кетет. Демек, башка бирөөнүн акчасын арам жол менен жегенге барабар күнөө болот. Ошондуктан лотереяны сатып алып ойногон арам, жана дагы арам. Аны өкмөт чыгарабы, мамлекет чыгарабы, эч маташмач айырмасы жок. Лотерея болсо эле арам деп айтылына берет. Ассаламу алейкум, урматтуу катталуучулар, көрүүчүлөр жана колдоочулар. Кутман укшак кечиңиздер менен, кээ бирөөлөргө күнүңүздөр менен. Достор, бүгүн 19 число, 2-ай, 2022 жыл. Москва вактысы боюнча азыркы учурда саат 22:30 болду. Бизде Москва жергесинде баарыбыз эле ушул YouTube тармагында ушул сиздер көрүп турган балдар, булар мындай бул Нурбай досубуз, атактанктуу эле бул Москва жергесинде сфера такси блогерибиз, жакшы тааныйсыздар. Андан кийин бул жерде Жуман, Эрлан Мусаев, Жуман толук эмен кандай эле? Жуман Муратов, Эрлан Мусаев жана Алтын ТВ, жана ошондой эле Чыңгыз Шер жана биз, мен Нуркежи. Достор, бир 10 мүнөттүк видео обращение менен кайрылууну туура көрдүк. Себеби ушул нерсе көптөн бери ушул группанын, ушул коллективдин жүрөгүн оюп келаткан. Бүгүнкү чогулганыбыздын бирден бир себеби ушул Москва жергесинде мындай туура эмес иштерди кылган, мындай тагыраагы лото тармагында лото ойнотуп, мындай современный бомж деп койсок болот. Аларга бир жакшынакай эле ат коюп коелу. Современный бомж. Ушул лотону ойнотуп, элди тоноп дегенде мындай дин жактан, шарият жактан карап көргөндө мындай арам иштерди кылып атат. Биз ошол эми ар биринин атын аташтын кереги жок, кажети жок. Ошон үчүн биз видео обращение менен кайрылайлы деп туура көрдүк. Ким кандай түшүнөт, ар ким өз деңгээлине карай түшүнөт. Андыктан ушул бир четтен суроо узатсак, ушул лото боюнча Москвадагы ушул биздин блогерлердин ойлору кандай? Анда эмесе сөз кезеги Нурбай Кожаев биздин устатыбызда. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Ушул балдар айтып кетти, ошого кошулуп биз дагы бир-эки сөз сүйлөп коелук. Урматтуу мекендештер, өзүңөр билгендей эле, лото азыр Москва боюнча көп күчөп кетти. Ошого бир-эки жетти турганына жетет, жетпегенине жетпейт. Ошол боюнча кичине болсо дагы өзүбүздүн оюбузду айтып кетели. Лото боюнча бизге дагы кайрылып атат, ойнотуп бергиле деп. Ал боюнча биз такыр ойнотконго аракет кылбайбыз, биз отказ берип атабыз. Ошон үчүн силерге дагы айтып кетербиз. Лото боюнча ошол кайрылбай эле койсун, еще лото боюнча ойнотпой эле коелу биз дагы. Анан балдарга дагы полный мекендештерибизге дагы айтып кетебиз. Лото бул арам, ошо билесиңер. Ошол боюнча бир кичине болсо дагы видео аркылуу кайрылуу жасап коелук деп ушул балдар менен чогулуп. Вообще ар ким өзү ой менен айтып койсо, толук маалымат берип койсо, ошол үчүн жакшы. Ушул балдарга дагы сунуштап кетебиз, айтып кетсин өзүнүн ойлорун. Кимге берсек анда эмесе? Чыңгыз Шер. Анда эмесе кимге берсек? Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Биз деле ушул инсандар катары биз деле лотого каршыбыз. Албетте, арамдан алыс болуңуздар, биз колдон келишинче үндөйбүз. Колуңдан келсе кармап токтот, айтып токтот, эч болбосо ичиңден айтып кой дегендей. Биз дагы айтып коюуну туура көрдүк. Түшүнгөн инсандарга балким себепкер болобуз, жакшылыкка себепкер болгон ар дайым жакшы деген ниеттебиз. Баарыңыздарды чакырабыз лотерея ойнобогонго жана айлана чөйрөңүздөрдү лотереядан тыйганга. Ошол. Дальше кто? Так, андан кийин Жуман Муратов. Да, ассаламу алейкум, урматтуу Москвадагы коллегалар, жердештер, ошондой эле кыргыз элим. Ушул айтып кеткен балдардын, коллегалардын сөзүнө толугу менен кошулам, туугандар. Адал өзү бул жашоодо арам менен адалды айырмалап жашасак эле бактылуулукка жетебиз да. Ошон үчүн ойнобоңуздар, тууган урук досторуңуздарга айтып, түшүндүрүп дегендей. Акыркы убакта көрүп атасыздар, Москвада эле эмес, бүткүл кыргыз элинде ошо лотерея, лото аябай күч алган. Оңой тамак деп билесиздер, бул чындап өткүзбөйт, утпайсыздар дагы, эч кандай надежда кылбаңыздар. Ушуну эле айтып кетмекчимин. Жаман эмне деп коет эле, жакшылыкка чакыруу, жамандыктан кайтаруу деген типа девиз менен айтып кетели деп чечтик биз. Эрлан Мусаев. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин мекендештер, мусулман бир туугандар. Чындыгында бул
маалыматты бөлүшүүдө биз өзүбүздүн мусулмандык бир туугандык катары өзүбүздүн милдетти аткарабыз деп ойлоп атабыз. Себеби биздин устаттар айтмакчы, сөз ээсин табат. Биз баардыгыңыздарды айтпайбыз, что көрүп аткан көрүүчүлөр сиздер ойнойсуздар же сиздер ойноп атасыздар деп айтпайбыз. Чындыгында сөз ээсин табат. Эми бул арамдыгын биздин устатыбыз Раматылык Чубак ажы жаткан жерин жайлуу кылсын, 100% харам деп айтылган. Фатва чыккан достор. Ошону билип туруп дагы ойногон болсоңуздар, ойноткон болсоңуздар, чындыгында бул нерсе туура эмес. Ошондуктан сиздерди бул нерседен кайтарууга биз өзүбүздүн сунушубузду айтабыз. Кылбаңыздар, ойнобоңуздар. Канчалык элдер ойногон сайын ойноткон адамдар да көбөйө берет. Ошондуктан ар ким биринчи дүйнөнү өзгөртүү максаты болсо, ар бир тууганыбыз өзүңүздөрдөн баштаңыздар, туугандар. Ойнобоңуздар. Эгерде сиздер ойнобосоңуздар, алар ойното турган адам таппаса, эч ким ойнобойт. Ошондуктан мусулман бир туугандар сиздерден суранабыз. Харам жолго барбаңыздар. Күнүнө 10 сом, 20 сом болсо дагы адал жол менен тапсаңыздар, ошол баракасын берсе, көптөгөн бактылыкка алып келет. Ошондуктан мусулман бир туугандар дагы бир жолу сураныч, ойнобоңуздар. Так, андан кийин Алтын ТВ спорт каналы. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар. Мен дагы бул жерде айтып кеткен коллегаларымдын сөзүнө кошулам. Бул аз күндүк жалган өмүрдө азгырылбайлы туугандар. Ушул не демекчимин, кыска нуска сүйлөйм. Ойнобоңуздар кыскасы лотону. Бул деген арам. Сиздердин сиздин курсанчылыгыңыз үчүн көптөгөн адамдардын сиз каргышына каласыз. Ошону бир эсиңизге туюп койсоңуз жакшы болот, урматтуу көрүүчүлөр. Сөз кайрадан өзүңүздө. Так, мен достор жыйынтыктап коеюн. Достор, мындай да. Бирок ар ким өзүнүн деңгээлиге жараша түшүнөт. Жакшы эскерткен момун мусулманга пайда берет дейт, мындай. Эми эскертүү иретинде ар бирин дагы айтып коёк. Ар биринин атын атап, же сүрөтүн чыгарып айтыштын кереги жок. Буюрса бул башталышы акырындык менен, мындай жакшы сөздөр менен, жакшы сүйлөсөң желаниеңден чыгат дейт. Ошон үчүн ушул коллегалардын, ушул достордун, ушу инелердин сөзүнө кошулабыз. Сиздер эле ойнобосоңуздар, ойнотконго адам таппай калат, сатканга адам таппай калат билетине. Эмне үчүн ушул бөтөн элде, бөтөн жерде өзүбүз маңдай терибиз менен ошо 40 миң, 50 миң, бирөөлөр 100 миң деген айлыкка иштейт, бирөөлөр кыйналып, колу суукта, колу суудан чыкпай, бир 50 миң, 40 миң акчага иштейт. Ошонун эсептеп көрсөк, бир 5-10 миңин эле билет алып коет экен. Өзүңүздөр ойлоп көрсөңүздөр, маңдай тер менен тапкан акчасын арамга айландырып атат да. Андан сиз уткан чакта дагы ошол устасыбыз Чубак ажы Дамылабыз айтып өткөн, жаткан жери жайлуу болсун. Фатва чыгарып өткөн, бардыгыңыздар билесиздер. YouTube'га кирсеңиздер дагы до сих пор турат. Биз дагы мүмкүн болсо коюп коебуз, ошонун ссылкасыны же болбосо видеосуну кесип. Эгерде арамдан тапкан же арамдан уткан нерсеңди сен мындай билбестен утуп, мындай билбестен ойноп, ушундай ийгилик келип калган болсо, ошону сен адалга жумша бер деп атат. Азыр ушу ойнотуп аткан биздин нида блогерлер, современный бомжтарыбыз мындай айткандачы, YouTube'да болбосун, TikTok'ка кир, Instagram'га кир, кыскасын айтканда, отуруп алып эле картаны тизип алып, акчасына картаны котортуп алып, мындай туура эмес көрүнүштөрдү кылып атат. Өзүм Москвада жаш карындаш, өзүнүн карындаштарыбыз мындай кичине подписчик чогултуп алып, ошолор алар мындай ойнотуп аткан жок. Аларды пайдаланып аткан биздин бир туугандарга мен таң калам. Ошолорго мындай мүмкүнчүлүк берип аткан биздин блогерлерге дагы кайрылып өтөбүз. Арамга себепкер болбоңуздар, достор. Биз мындай мусулман катары, мусулмандык милдет катары сиздерге эскертүү иретинде айтып атабыз. Буюрса, эртең дагы бириңиздер кошуласыздар, андан кийин дагы экинчиңиздер кошуласыздар. Биздин группка биз дагы буюрса бүгүн биринчи чогулушубуз WhatsApp'та группа ачып, ушундай бир жакшы нерселерди, жакшы идеяларды, ушу биз чыгарган видеолордон бирөө пайда алуу максатында ушундай чогулуп, бири-бирибизге мындай мотивация берип, ушундай жакшылык жакка үндөө максатында ушинтип чогулуп видео жазып отурабыз. Дагы бир жолу урматтуу мусулман бир туугандар, ойнотуп аткан ушул кыргыз болобу, өзбек болобу, тажик болобу бир туугандар, токтотуңуздар арам ишиңиздерди. Дагы бир аятка таянып өтсөк, ошол Чубак ажы Жалилов Дамылабыз көп айтып жүрүп өтүп кетти. Арам ишти кылып мындай акчасын, баласын багып аткан адам дозоктогу күйүп турган ташты курсагына салып аткан менен барабар деп ушунчалык элестетип көрүңүздөр. Бул сөздүн маани маңызында канчалык мындай салмактуулук бар.
не только лотерея, башка эми мындай билбестен кылып коюшубуз мүмкүн. Эми именно лотереяга такалып караганда мындай харам. Эми туура түшүнөсүздөр деп ойлойбуз. Группаларга бөлүшүп коюңуздар. Биздин группага кошулабыз деген блогерлер болсо, жаш блогерлер болобу, мындай бизден өйдө блогерлер болобу, рейтинг өйдө. Биз даярбыз, группабызга кошконго даярбыз. Москва жергесинде, именно Москва жергесинде биздин максат, бирден бир максатыбыз ушул нерсени токтотуу. Сиздер менен ушу бардык биздин коллегалар болду. Бардыгыбыздын тапканыбызга Аллахым берекесин берсин. Эртерээк путубузга туруп, биз дагы өзүнүн мекенибизге эртерээк кеткенди, ата энебиз, бир туугандарыбыздын жанына эртерээк барганды Аллахым өзү насип кылсын. Кийинки видеолорубуздан жолугушканча, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.